Ассалому алейкум. Канчада атасыз? Экөө тең 160тан. Экөө тең ургач топоктор. 160 миңден. Эмеси кандай болуп калат? Мына сүттөрү бар. Немесичи булардын? Экинчи баласы. Экинчи баласы, а? Мына чоңураак экен ошондо. Үчүнчү баласы болуп калат экен. Базарыңыз берсин. Сүттөн торпоктордон тартып кетелер. Баа болуп атат. Канча баа болуп атат, ака? 120га сурашты. Канчасы баласы? Үчүнчү баласы. Базарыңыз берсин. Канчада атасыз? 150. Базар канчага көтөрдү? Базар канчага көтөрдү? Эркек топок. Канчасы тура немеси? Баласы болуп калат. Үчүнчүсү. Базарыңыз берсин. Чоң экен. Баласы бар. Базар канча болду атпа? Эне бала канча болду, ака? 180 дедим. 180 дедиңиз, а? Баласы эркекпи? Ургач. Ургач, а? Канчасы турпа бул? Үчүнчү торпок. Үчүнчү турпа, 180. Базарыңыз берсин. Ушундай баалар. Эгизби? Ассалому алейкум. Канчада атасыз? 250. 250, а? Канчасы торпоктору? Үчүнчү торпок, а? Бир эркек, бир ургач. Бир эркек, бир ургач. Бир эркек, бир ургач экен. 250 миң деп атат. Булар кандай, сүт багытында болуп калабы? Багытында. Сүт багытында. Канча литр сүт берет? Документ боюнча 30 литр. Документ боюнча 30 литр, а? Азыр эми жем желип, жем жеген эмес да бул. Жем берип багып неме кылса берет да. Жем берип, багып неметсе, ошого барып калат, а? Сиз өзүңүз Торпокторунан сырткары 5 литр сүт берет. Өзүңүз мынаны туудуруп алып келдиңиз ошондо? Башка дагы барбы мындан сизде, жокпу? Жакшы. Мына ушундай 250 миң дейт. Эгиз экен балдар. Көрсөңүздөр болот. Буй дагы чоң, сүт багытында дейт. 30 литрге жакын сүт берет экен. Ошондо бул породасы кандай болуп калат? Красный степной деген. Красный степной, а? Красный степной. Номерлериңизди калтырып коесузбу, если что? Эме болуп калса, чалып байланышат. 703 менен. 703 менен 19 19 28 28 00. 00. Атыңыз ким? Кенжебек. Туруңуз, туруңуз. Кенжебек, а? Ушул номерлерге байланышсыз. Ушул номерлерге байланышсаңыздар 250 миңге дейт. Жөндүрөөк кылып канчага бересиз? Эмтип берем. Жакшы эле. Жакшы эле түшүп беребиз дейт. Ээси менен байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр, жаккандар болсо байланышыңыздар. Базарыңыз берсин. Ассалому алейкум. Канчада атасыздар, аба? 170 деп атам. Канчасы баласы? Экинчиси эркекпи? Ургач экен, а? Наркынчы? 160 кеми бар. Бооз дейт. Торпоо канчасы болуп калат ол? Үчүнчүсүн дейт. Базарыңыз берсин. Бооз экен ал. Чоң уйлар болсо, дагы болсо номериңизди айтып коерун. 76 менен 776 менен 80 04 20. 80 04 24, да? Атыңыз ким? Тайыр. Тайыр деген агага байланыша бересиздер, дыйканчылык мал экен. Мына ушундай малдар өтөчө жакшы. Сүт канчадан берет? Сүт. 10 литр сүт берет, а бул? Байый баштады. Сүттөн байый баштаптыр. Сүт агып атат. 7-8 литр сүт берет дейт бирок. Бооз экен. Ушу чоңуңузду канчага бересиз? Жакындат. 160тан түшүрүп берет экен. Байланышсаңыздар болот. Номерлерди калтырдык. Базарыңыз берсин. Ассалому алейкум. Канчада атасыз, аба? Меники эмес, азыр келем деген жок. Канчада атат баасы, айтпадыбы? 230, анаке. Сүт багытында булар, а? Тырпоо канчасы? Төртүнчүсү деди, а? Мына ушул төртүнчүсү экен. Сүт багытында экен. Кимдики? Силердики? Жумаевди неме кылып кетем эми. Алабы кимден? Эси жокпу? Сүттөрү агып атат. Сабы ичип атышпайбы? Бул уйдун ээсин тарта албадык. Өтө чоң экен. Ээси жок. Келип калса, байланышып чыгарганга аракет жасайбыз. 60 берейин деп. 180 деп атасызбы? Торпогу кандай? Ургач экен, а? Сүт канча берет, аба? 15. 15 литр берет экен. Чоң уй. 15 литр сүт берет дейт. 180 миң. Торпогу ургач экен. Базарыңыз берсин. Кара ойду канчада атасыз? О да болот го. Канча? Торпок ургачыбы? Эркек экен, а? Эй, эми билип атасыз го, сиздикиби? Жок, кармап турам. Кармап турам. Канча деди базар айт? А, соода болуп атабы? Бул жакта соода болуп атат экен. Ушул баа болуп атат экен. Я бирлешип калдыңыз. Базар баа болуп атат экен ушу торпок. Буй торпогу менен. Ушул баа болду. 146га кетти. Торпок ургачы. Алды карай уланта беребиз. Торпок чарчаптыр, а? Канчада атасыз? Тартпай эле койчу. Канча, баасын айтып коюң? 150. 150. Мына канчанчы баласы болуп калат? Үчүнчү баласы, эркекпи? Торпогу. Эркек. Болду. Сизге окшош эмес, а? Болду. Нерви жука акаларды ушундай болуп турат. Кээде ушу информатикалык жактан керек болуп калганда жакшы көрүнөбүз. Башка жок. Ассаламу алейкум. Канчада атасыз? 140. Торпогу ургач, а? Торпогу ургач. Канчасы торпок болуп калат? Үчүнчү. Үчүнчү торпок, а? Базарыңыз берсин. 140 миң. А, бул тартылып кетти биринчи. 140 миң болду. Сен канча дедиң? 150 миң. 150 миң кеми бар. Канчасы торпогу? Үчүнчү торпок. Эркек ургачыбы? Эркек торпогу экен. 150 миң дейт. Торпок эркек окшойт, аба, а? Канчасысы? Ассаламу алейкум. Биринчиси. Биринчиси. Канчадан атасыз баасын? 180 миң. Базар сурадыбы? 5. Базарыңыз берсин. Кабыл тау. Кабыл тау. А, багып. Канча болду? Билбейм, мен сураганым жок. А, Мен ана сурадым. Карадым дедиңиз, а? Базарыңыз берсин. Канча болду ат? 135. 135. Торпок эркекпи? Канчасы торпок болуп калат? Эркек, а? Эркек торпок. Базарыңар берсин. Сүттү торпогу ям ачка калды го булардын. Баардык уйларды алганга аракет жасадык эми. Саан уйлар торпоктор менен мына ушундай баада.